Акыркы кезде Кыргызстандын аскер кызматында сенсациялуу окуяларга мол болуп, биринин этеги жабыл электе бири кылт этип ачыла калганына коомчулук күбө болууда. Мисалы, бассейнге чөгүп өлүптүр, өзүн өзү атып салыптыр деген. Эчкилиташ чек ара тозутундагы 5 адамды атып өлтүргөн жоокердин окуясы эле канчалызды таңкалдырды. Бул окуялардын ысык илеби тарка электе кызмат өтөп жаткан 39 жоокердин качып кетүүсү да таңкаларлык эле болду. 3 февраль күнү Индин ички аскерлигинин номер 702 бөлүгүнөн бир убакта 39 жоокер качканы апта жаңылыгына айланды десек болчудай. Адатта аскерге жаң келген жаш жоокерлер качышса, мында аскердик тил менен айтканда деттер бул кадамга барышканы өтө кызык болду. Жалпы коомчулуктун көңүл чордонунда болгон бул окуянын күнгө тескейин изилдеп көрүүнү туура көрдүк. Алгач эле окуя орун алган ИИМдин ички аскерлеринин номер 702 аскер бөлүгү көздөй сапар алдык. Ал жерден качып кеткендер кайрадан акырындап кайтып келишкендиги тууралуу кабар алдык. Тилекке каршы алардын бири менен да сүйлөшө албадык. Командирлердин айтымында алар аскердик бөлүктүн аймагында эмес, сурак берип жатканын айтышты. Биздин суроолорубузга номер 702 аскер бөлүгүнүн командиринин орун басары жооп берди. Не выдержали, значит, служебную нагрузку, будем так говорить, которая у нас есть. У них есть, согласно уставу внутренней службы, значит, Качкан жоокерлердин бардыгы 11-чи батальондун 1-2 роталарынын жоокерлери. Алар мамлекеттик резиденцияны, ички иштер министрлигинин кампаларын кайтарышып, кайгыл күзөт кызматтарын аткарышат. Ал эми аскердик бөлүктө физикалык жана башка даярдыктан өтүшүп, мындан сырткары ар кандай нарядтарга бөлүнүп, ар бири бөлүнгөн аймактарды тазалап турушат. Устав бардыгына бирдей каралган. Мурунтан кызмат кылгандар нарядка турбаш керек, жаң келгендер гана баарын жасаш керек деген түшүнүк жок. Качкан жоокерлер батальондун командири чегинен чыккан иш аракети менен бизди кыйнады дешти. А бирок ал өзүнүн тиешелүү гана милдетин аткарган. Аскердин түйшүгүн көтөрө албагандар качууну уюштуруп, артынан калгандарын ала кетишти деген да пикир бар. Служебной нагрузки отдельные, значит, военнослужащие, значит, эту нагрузку не перенесли. И есть такая версия, что были организаторы этого всего, значит, и которые, значит, повели за собой вот остальных военнослужащих. Качкан жоокерлердин ата-энелери болсо бул маалыматка каршы. Алардын айтымында балдарынын аскерден качуусунун бир эмес, бир нече себептери бар. Балдарыбыздын кызматын аяктаганга аз эле убакыт калды. Аты-жөнүбүз ким экени билинсе, балдарыбызга эле кыйын болот деген ата-энелерди кепке тартуу кыйынга турду. Аты-жөнүңөр жазылбай, жүзүңөрдү көргөзбөйбүз дегенде гана качкан жоокерлердин биринин апасы биз менен маектешүүгө макулдугун берди. Эртең менен саат 7:00'де кубаныч деген эме киши чалды да. Хамдиле тааныбайт экен анан мен ушундай частан чалып атам, сиздин балаңыз качып кетиптир, качканда дагы тиги молодойлор сабап колун сындырып салыптыр, родитель молодойлордун родительдери жаш жаңы барган принциптардын родительдери заявление жазыптыр 11 балага, ошонун ичинде сиздин балаңыз дагы бар, ошол эки балаңыз деген соттолот, катуу мээра көрсөтөбүз балаңызга, таап бериңиз туда сюда чалган. Ошондон калчылдап барсам жүрөгүм ооруп, келерине 3 ай калган. Мурун жаш болсо жаңы барса бир жөн. Балага чейин балам чалып калды, мама ушундай ушундай ушинтип атабыз, азыр биз чогулабыз, часка барабыз депчи. Ушинтип комбат деген бизди издевать эткен, комбаттын издевательствосуна чыдабай кеттик. Биздин сөзүбүздү эч ким укмаган эмес ал жерден. Сөз сүйлөгөнгө да биздин укугубуз жок, биздин ооруганга да укугубуз жок. Дембил деп коюптур, ошо дембилге чыга турган балдар, балдарды издевать этип да жаш молодой жаңы барган балдардын көзүнчө полдорду жуудуруп, туалетти жуудуруп, эми ал уставта деп барчы, пол жууп бала туалет жууш керек, ошо өздөрү кылыш керек. А бул бирок булардын армейский режим болчу, булардын намысына тийип атпайбы балдардынчы? 430 сомдон ай сайын берчү экен, аны да беришпейт экен. Ошо 430 сомдон деген өкмөт берет экен да, өкмөттөн берилген акча экен, ошону 30 сом менен алышат экен, 400 сом менен алышпайт экен. Ошону эч бир бала солдат көтөрүп айталчу эмес да, мына биздин балдар айтып чыкты мунучу. Качты деп бүт баары эле дүң салып атышат, качкан жок, булар протест кылышты да, биздин сөзүбүздү уксун деп. А так буларды эч ким укмаган, ушунчалык сенсация болуп моундай эме болбосо, эч ким укмак эмес буларды делечи, угуп деле болуш мынчалык внимание обращать этмек эмес. Зато кийинки балдарга болуш жакшы болду да. Бул иш Бишкек гарнизонунун аскер прокуратурасынын көзөмөлүндө болгондуктан ал жака да баш бактык. Алар учурда иликтөө амалдары жүрүп жаткандыгын жана дагы жакынкы арада сөз болгон көрүнүшкө юридикалык баа берилэрин билдиришти. Опрошены на сегодняшний момент все военнослужащие данной части. Бүгүнкү күндө номер 702 аскер бөлүгүнүн жоокерлери да, офицерлерин да сурак алып бүттүк. Качкан жоокерлер командиринин нарядты аткарууда өтө катаал мамиле кылгандыгын, аскерде үйрөтүлүүчү машыгуулардын оор экендигин айтышты. Мындан тышкары противогаз кийгизип чуркатты деп да даттанышты. А бирок булардын бардыгы аскерде аткарылуучу кадимки көнүгүүлөр экени белгилүү. Жети жоокер аларга батальон командири кол көтөргөндүгүн жазышкан эле. Анткени менен эртеси күнү кайрадан көргөзмөлөрүн өзгөртүп, батальондун командирине эч кандай
нарасылыгы жок дешти. Бирок чындыкта жүргүзүлгөн соттук медициналык экспертизанын жыйынтыгы көрсөтмөкчө. Мындан сырткары 4 жокер айына берилүүчү 400 сомду албагандыгын жазышкан. Кийин бул көрсөтмөлөрдөн да баш тартышкан. Иликтөө иштери жакынкы күндөр аякта биз аскер бөлүгүн өз алдынча таштап кеткендиги, уставтан сырт мамилелер тууралуу жана комбаттын аракети боюнча юридикалык баа бермекчибиз. Сегодня либо завтра нам осталось выяснить кое-какие нюансы юридические. Нами будет принято решение. Жогоруда айтылган сөздөрдөн кийин жоокерлердин баштапкы берген көрсөтмөлөрүн өзгөртүүгө эмне себеп болду деген суроо кызыгуу жаратпай койгон жок. Алар коркуп кетиштиби же көрсөтмөлөрүн өзгөртүүгө мажбур болуштубу белгисиз. Өлкөбүздө бул жуманын жаңылыгы болгон окуяга өкмөт башчысы Жантөрө Сатыбалдиев да көңүл буруп атайын жыйын өткөрдү. Анда иликтөө иштерин кыска убакытта бүтүрүп укуктук баа берилүүсүн талап кылган. Андыктан жакынкы аралыкта бул окуянын жыйынтыгы кандай болоруна күбө болмокчубуз.